Кальмион айыл аймагынын тургундары! Биз COVID-19 илдетин алдын алуу максатында Кальмион айыл аймагындагы борбордук ооруканага ИВЛ жана кислороддук концентраторлорун сатып алуу үчүн Кальмион айыл аймагындагы ыктыярдуу жардамчы штаб тобун түзүп, бүгүнкү күндө өз ишин улантып жаткан учуру. Кайдыгер карабаган биздин жалпы мекендештерге ылдыйдагы реквизиттерге өз салымыңызды кошуп, жардамыңыздарды аябашыңыздарды суранып кетебиз. Буюрса, бул илдетти биз биргеликте, ынтымакта жеңип өтөбүз. Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar! Hozirgi kunda dunyo bo'yicha dolzarb mavzu bo'lib kelayotgan COVID-19 koronavirus infeksiyasi bo'yicha yoshlar tomonidan ixtiyoriy yordam shtabi o'z ishini olib bormoqda. Bizning maqsadimiz markaziy shifoxonamizga IVL yana qo'shimcha nafas oluvchi apparatlarni yetkazib kelish. Buning uchun sizlardan ixtiyoriy turda yordam ko'rsatishingizni iltimos qilib qolamiz. Урматтуу айыл аймагыбыздын тургундары, буюрса, баардыгын биримдик менен, ынтымак менен жеңебиз. Сиздердин кошкон салымыңыздарды өз дарегине жеткирүү биздин ниетибиз жана милдетибиз.